Ийкемдүү кыймыл-аракет, чымыр дене булчуңдардын чың болуусу. Мындай көрсөткүчтөргө бир гана жаштар эмес, улуу курактагы адамдар да жете алат. Йоганын сахаджа түрү атайын ардактуу эс алуудагы ден соолугун чыңдагысы келген адамдарга арналган. Бул жерде көнүгүүлөр атайын курактык өзгөчөлүктөргө ылайык тандалып алынат. Бул жерге ден соолукту чыңаганы келдиң. Ден соолукка аябай пайдасы күч экен. Аябай зор деп айтсам да болот да. Анан кийин вроде бы жаның кейип деле мындай упражнение жасабайсың, акырын кыймылдайсың, баары плавно акырын. Ошо акырындык жакшы экен да, резкий болгондо болбойт экен. Акырындык менен эле анан өтө деле чарчабайсың, анан билинбей эле ден соолугуң теге ордуна калыбына келе баштайт экен. Негизинен машыккандардын жашы 5 жаштан жогору болуусу керек. Андан ары курактык чектөөлөр жок. Өзгөчө улуу курактагы адамдар йоганын жардамы менен булчуңдарын чыңалтып, иммунитетин чыңдап, нерв системасынын иштөөсүн калыбына келтире алат. Мы сидели в садике, мы сидели в школе, мы сидели... Биз жашообуздун басымдуу бөлүгүн отуруп өткөрөбүз. Бала бакчада, мектепте, жумушта. Мына ошондуктан денебиздин белден ылдый бөлүгүндө кан айлануу жайлап калат. Биздин жасаган көнүгүүлөрүбүз кан айланууну жакшыртып, руханий, психикалык абалды башкарууга жардам берет. Улуу курактагы адамдар ыкчам кыймылдарды жасай алышпайт. Ар бирине физикалык активдүүлүгүнө жараша мамиле жасайбыз. Там немножко другие комплексы, совсем другие задачи. Йога менен өз алдынча машыкса да болот. Көнүгүүлөрдү акырындык менен үйрөнсө, ден соолукка коркунуч жаратпайт. Такай жасалган көнүгүүлөр менен денени туруктуу абалга келтирип, ашыкча салмактан арылса болот. Белим, буттарым, оорчубак жаалар унутулду да, например. Тообого тияк бияка чыкканда мен вообще чыгып көргөн эмесмин да. 2,5 километргечи. Жөө басып чыгып, кайра түшүп, нормально антышка жооп баарысы жакшы да. Жазгүл Маналиева, Алтынбек Кубанычбеков, Таң Маанай.